Саламатсыңарбы, балдар! Маанайыңар жакшыбы? Бүгүн 23-декабрь, математика сабагын баштайбыз. Китеп, дептер, ручкаларыбызды алып камдайбыз. 477, 488-мисал маселелерди иштейбиз, балдар. Балдар, алтын эрежени кабыл алуу менен сабагыбызга биргеликте максат коебуз. Мисал маселелерди иштейбиз. Мисал маселелерди өз алдынча аткарууга көнүгүп, так, туура, сулуу жазганга тарбиялабыз. 477-мисал. Маанилери 48, 15 суммасына барабар болгон эки туймутма ойлоп тап. Мисалы, мен 68 барабар 68 деген туймутманы ойлоп таптым. 478-мисал. А кошулган 10 жана А көбөйтүү 3 туймутмаларын А барабар 5 болгондогу маанилерин салыштыргыла. Барабарлык жазса болобу? Салыштырып, барабардыктарды жазып, дептерлерибизге сулуу, так, туура жазабыз, балдар. Кийинки мисалда, 479-, К бөлүнгөн 2 кашанын ичинде -1 туймутмасындагы К тамгасы 16, 12, 8 болгондогу маанилерин аныктап салыштыргыла. Муну да салыштырып, балдар, чыгарып, дептерибизге жазабыз. Балдар, 480-мисалды карайбыз. Периметр 12 сантиметр болгон квадраттын аянтын тап. Дептерге иштейбиз, балдар. Ал эми 481-мисалда, балдар, мисалдарды иштеп, дептерлерибизге так, туура жазабыз. 482- туймутмаларды жазып, маанилерин эсептегиле дейт, балдар. Ал эми өз алдынча иштөөгө болсо, балдар, биз 483, 484-мисалдарды иштейбиз. Анда эмесе, эмки жолугушканга чейин сак саламатта болгула.